Балабакча жоктугунан улам Рыстай Мамакеевнин эки небересинен үйдө тарбияланып келген. Көптөн күткөн күн келип, Көкжар конушунда балдар үчүн эки кабаттуу заңгыраган имарат пайдаланууга берилди. Эми аймактын балдарына мектепке чейинки билим берүү шарты түзүлдү. Жок, балабакча жок. Бакча болсо дагы очередь жетишмес. Эми кубанычтабыздан чоң рахмат өкмөткө ыраазыбыз. Ата энелер да кыз келиндер дегенде баардыгы эми жумушка барып, балдар бакчага баргандан кийин үйдө жакшы болот да. Шарт түзүп атат, өкмөт абдан жакшы шарт түзүп атат. Рахмат, абдан ыраазыбыз айланайындар. Дээрлик 300 балага билим тарбия бере турган мектепке чейинки мекеменин салтанаттуу ачылышына министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров катышты. Ал эки кабаттан турган бала бакчаны кыдырып, шарттары менен таанышып чыкты. Балдар бакчасында колдонулган жылдырма керебеттердин натыйжасында имараттын долбоордук кубаттуулугу жогорулайт. Мекеме 280 баланын ордуна 500дөй бала кабыл алса болот. Бул бала бакчаны 510 балага чейин жеткиребиз деген оюбуз бар. Ошол иште дагы биз улантабыз. Анан ушул мамлекет тарабынан, мамлекеттик бюджет тарабынан берилип аткан жардамды дагы эки эсе биз колдонууга өзүбүздүн аракетибизди салабыз. Бул жерде 13-15 миң киши жашайт. Анын канча миңи уже балдар, бала бакчага барчу балдар да. А бизде азыр болгон бир эле бала бакча бар. Балдардын баары бала бакча жетишпей, бул жерде частный эмелерге берип, шаардын ичине алып барып жүргөн. Азыр эми бул бала бакча салынып, биз аябай сүйүнүп атабыз. Балдарды мектепке чейинки билим берүү менен камсыздоо 20-40% чейин жогорулайт. Бул тууралуу Минкап башчысы Акылбек Жапаров билдирди. Ал өлкө боюнча билим берүү мекемелеринин курулушу жана реконструкция иштери тынымсыз уланып жатканын айтып, жоголгандарды куттуктады. Биздин балдарыбыздын билимине болгон умтулуусун өйдө көтөрүш үчүн, сапатын көтөрүш үчүн бизге ушул эркиндей садиктерибиз керек, бала бакчаларыбыз керек. Балдар эми мектепке чейин атайын ушундай садиктерге барса, өзүнүн курбулары менен аралаша турган болсо, андай бир 40 миллион сөздүн, түшүнүктүн, жөндөмдүн тегерегинде өзүнүн элесин алып калат экен да. Ушу жана искусственный интеллект деп атабыз, ошонун тегерегинде изилдеп аткан изилдөөчүлөрдүн баары айтып атат, адам баласы ушу 6-7 жашка чейин болгон түшүнүктүн баарын өзүнө камтып сиңирип алат экен деп. Аталган бала бакчанын курулуш иши 2023 жылы жайда башталып, бир жылга жетпей пайдаланууга берилди. Жалпы аянты 2927 чарчы метрди түзөт. Белгилей кетсек, акыркы жылдары мамлекет билим берүү мекемелеринин курулушуна, эскилерин жаңылоого өзгөчө көңүл бурууда. Данил Бактыбеков, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.